Дүйнөнүн сулуулук сактайт. Интернет дүркүрөө өнүккөн заманда тилдерди үйрөнүүгө жакшы мүмкүнчүлүктөр ачылууда. Бирок кыргыз тили заманбап маалымат технологияларга өтүү жагынан көп жагынан жардуу болуп жатат. Тил үйрөнүүдө бир гана бул китеп жабдыктары менен, бир гана жанагы интернет аркылуу же болбосо башка көрмө каражаттары аркылуу гана үйрөнүш бул бир аз аздык кылат. Тил үйрөнүүгө убактысы аз, иштеген же турист катары келген меймандар, кызыккандар үчүн ыңгайлуу мобилдик тиркемелер, атайын программалар болсо дегендер арбын. Бул университетке кеч келдим. Башка адамдар менен дагы жакшы сүйлөшөт. Бирок мен өзүм шаарга чыктым. Шаарда кыргыз достор менен сүйлөштүм. Кыргызча үйрөнүш үчүн биринчи жолу аны каалашыбыз керек. Kırgızca kinolar var, onları da izlep görüyoruz. Düşünsek de, düşünmesek de görüyoruz. Sebebi yürünüş için jakşı bolot. Bulacakta köp görgön çok mu Kırgızca programmalar, videolar. Birok бар болушу mümkün. Маалымат технология жаатындагы адистер алдыңкы жылдары адамзат жашоосунда акылдуу буюмдар күнүмдүк жашоого кеңири тарай турган мезгил келе жатканын айтышууда. Ошол себептен кыргыз адистери дагы үйдөгү же коомдук жерлердеги акылдуу буюмдарга кыргыз тилинде буйрук берип, кайра жооп алып баарлашуу үчүн жаңы программалардын үстүндө иштеп жатышат. 20.000 сапырылыш. Жазында ылдак жибесүн, кышында жылгап жибесүн. Биринчи фазабыз текстти үнгө айландыруу эле. Бул жасалма интеллекттин негизинде, машинага үйрөтүү принцибинде. Анан быйыл буюрса 2019-жылы үндү текстке айландыруу максатыбыз бар. Андан кийин 2021, анан 2023 деп атабыз. Ошол үндү текстке айландыргандан кийин жасалма интеллект ошол тексттин мазмунун эмне тууралуу сөз болуп атат текстти түшүнүп, андан кийин бизге ошол биз сүйлөп аткан темага ылайыкташтырып, логиканын алкагында биз түшүнө тургандай тилде кайра жооп бере турчу бир жасалма интеллект. Кыргыз тилинде сүйлөшө турган жасалма интеллект түзүп чыгуу пландалып жаткан жакта аны колдонуу жана элге жеткирүү кандай болот деген суроо болуп жатат. Биз атайын платформа иштеп чыктык. Бул тил тест деп аталат. Ошондо жанакындай деңгээлдик системага ылайык тилди үйрөнүүнүн окуу методикалык комплекстери толугу менен киргизилген. Ошонун негизинде эми мобилдик платформасын ордуна койдук. Жыл өткөн сайын жаңы технологиялар адамзат жашоосуна жайылып, аны мурда болуп көрбөгөндөй өзгөртүүдө. Келечекте акылдуу технологиялар менен кыргызча сүйлөшүү дагы кыялдан чындыкка айлана баштагансыйт.